Номер 4-чү Кадырмамат уулу Абдыразак мектеп интернатында жалпысынан 400 окуучу билим алат. Алардын 50% 200 окуучу ушул жерде жатып окушат. Негизинен ушул окуучуларга буга чейин жуунуучу бөлмө шарттары болбогон. Бул шарттарды Германиянын Кыргызстандагы элчилиги жечип берүүдө. Алдыда кененирээк маалымат беребиз. Аты-жөнүм Айдана Салиева. Саламатсыздарбы? Ош облусунун Араван жана Алай районундагы шарты жок мектеп интернаттарды Германиянын Кыргызстандагы элчилиги керектүү жабдыктар менен камсыздап, жуунуучу бөлмө куруп берүүдө. Номер 4-чү Кадырмамат уулу Абдыразак мектеп интернатынын ар бир кабатында атайын кыздар жана балдар үчүн 5-тен жуунуучу бөлмөлөр курулат. Кадырмамат уулу Абдыразак атындагы мектеп интернатында жалпы 400 окуучу билим алат. Ага 54 мугалим тарбиячы билим тарбия берип келүүдө. Жатаканада 200 окуучу жатып окуп атат. Бул жерде өзү окугандар көпчүлүгү аз камсыз болгон, миграциянын жарым аярлуу, анан толук аярлуу, анан көпчүлүгү Алай районунан көп балалуу үй бүлөнүн да балдары окушат. Мектепте жалпы көптөгөн долбоорлор менен иш алып барып атабыз. Өзгөчө бизге дайыма колдоо көрсөтүп, бизге ар жактан долбоорлорду бергенге долбоор тарткан прим фонду менен жалпы 5000 еврого жерден артезиан суу чыгарттырдык. Ага дагы адан сырткары мини футбол аянтчасы, волейболный аянтча, еще баскетболный аянтча биргеликте аны салып атабыз. Ал дагы ошол прим фонду менен Германиядагы кайрымдуулук фонду аркылуу иш кетип атат. Азыркы учурда иш жарымдап калды. Адан сырткары бизде ыктыярчы бар, тынчтык корпусу деп Американын тынчтык корпусунан бизге ыктыярчы келип англис тилин үйрөтөт. Ал менен дагы 10,000 долларлык англис тили ресурстук борборун ачканга ага да проектибиз өттү. Адан тышкары жакынкы учурларда азыр ошол Германиянын элчилиги менен бизге 4,000 евро берип балдарга 5 жуунуучу бөлмө, кыздарга 5 жуунуучу бөлмөгө материал алып беришти. Ал эми кызмат акысын биздин өзүбүздүн мугалимдер, тех кызматкерлер менен биргеликте аны бүтүрүп атабыз. Билим берүүгө өзгөчө салымын кошкон Германиянын Кыргызстандагы элчилигинин өкүлдөрү каржылаган бул долбоорлор мектеп окуучуларына жакшы шарттарды түзүп берди. Бул номер 4-чү интернат мектебинде биз кичи долбоорду жүзөгө ашырдык. Германиянын элчилиги тарабынан жүргүзүлгөн кичи долбоорлор Германия менен Кыргызстан ортосундагы кызматташтыкты өнүктүрүү боюнча инструмент болуп саналат. Тактап айтканда, бул кичи долбоор алкагында номер 4-чү интернат мектебинде душ кабинкаларын жана жаткана кабиналарын салууга материалдарды сатып алууга жардам бердик. Кичи долбоордун максаты конкреттүү муктаждыктарды жабуу. Ата айткандай, кичи долбоордун чеги кичинекей. Максималдуу түрдө 25,000 еврого чейин каржылай алабыз. Бул мектептин кичи долбоордун конкреттүү муктаждыгы бар эле. Ал жуунуучу бөлмө. Биз душ кабиналарына кетчү материал менен камсыздадык. Элчилик адам укуктары боюнча да долбоорлорду жүргүзөт. Мисалы, агартуу боюнча иш-чаралар аркылуу же маалымдуулукту түзүү деп айтсак болот. Алардан жакшыртуу максатында кичи долбоорлор конкреттүү иштер менен айырмаланат. Кадырмамат уулу Абдыразак атындагы мектеп интернатында учурда волейбол, баскетбол, футбол оюндары үчүн спорт аянтчалары курулууда. Белгилей кетсек, аталган долбоор Примов жана Германиянын Памир Хильфе фонддору тарабынан каржыланып жатат. 20 жыл алдын катуу ууруга чалдыгып жашап кетүү жегетпестигиме эч ким кепил бере албады. Менин оюмча жакшы медициналык системасы бар өлкөдө жашагандыктан айыгып кеттим деп эсептейм. Жана ошол оорумдан кийин кайрымдуулук иштерди жасоону чечтим. Буга чейин мектепке спорттук зал куруп, кудук казып, суу чыгаруу менен алектенип келгенбиз. Азыр болсо Алай районуна караштуу кээ бир айыл өкмөттөргө атайын Германиядан УЗИ аппаратын алып келип, дарыгерлер менен биргеликте азыркы убакта Алай районунда көп кездешип жаткан эхинококкоз, альвеококкоз ооруларын скрининг кылып, текшерүү менен алекпиз. Жакында ушул оорудан кантип алдын алуу жана күрөшүү жолдорун табуу боюнча Прима фонду менен биргеликте жаңы проект менен иштеп баштайбыз. Ал эми Аравандагы номер 22-чү Абдулхамид Кадыров атындагы орто мектебине окуу парталары, отургучтар, доска жана шкафтар менен камсыздалды. Аталган мектепте жалпысынан 1300'ден ашуун окуучу кыргыз, орус, өзбек тилдеринде билим алышат. Бул мектепке жалпысынан алганда 9900 евро инвестиция кылдык. Тактап айтканда, долбоорду ишке ашырууда жетпей жаткан сумманы камсыздадык.
Биз толук сумма менен каржылабайбыз. Бул каржылоонун жолу ушундай. Бул каражатка 140 парта, 280 отургуч, ошондой эле мугалимдин иш орду, доска жана кичинекей шкафтар сатып алынып, класстар жабдыкталды. Бул долбоордо биз эмгектерди каржыладык. Ал эми жасалышы жана алып келинишин мектеп өзү колго алды жана биргеликте чогуу жакшы иштедик деп айта алам. Insofern hat es sich wieder einmal um eine gute Zusammenarbeit gehandelt. Окуу жылы мектеп окуучулары менен мугалимдери үчүн көптөн күткөн ыңгайлуу шарттар менен башталганына жалпы жамаат кубанып өз ыраазычылыгын билдирип жатышат. Бул класста парта студенттер жакшы эмес эле. Биз проект жазып, şu Арс фонду менен Германиянын şu посольствосунун фонду менен жазышып, бир жыл ичинде şu биздин проект өттү. Кудай шүгүр. Анан биздин мектепке ушундай класстарга 14 данадан парта, 28 стол, мугалимге стол, анан шкаф, доска. Ушундай комплект менен 10 комплект 10 ханамызга алып келинди. Эмне демекчимин? Ушул класс менен биздин мектепте 11-нчи класс эң чоң чоң класстарыбыз балдарыбыз. Бардыгы маанайлары насынан жакшы. Ото разы биз дагы атана жамаат дагы бет коллектив дагы şu Германия посольствосунан биз иштеш керек атабыз анан аларга терең ыраазычылык билдирдик. Илгери биздин мектебибизде парта столдор, доскалар анан шкаф жок эле, шкаф вообщемде жок эле, анан кийин парталары сынып кетип, кезетип бир келгенде баягындай жазып отурганыбызды түшүп кеткен кездер да болгон. А бирок жаңы парта стол келгенден кийин окуу шарайыты да жакшыланып калды. Азыр окуубуз жакшы эме болуп, мисалы үчүн бизде ОРТ канасы жок эле, парта стол жетпейт эле. Парта стол келгенден кийин ОРТ-га жакшы кана жаратып беришти. Саламатсызбы? Сиздин атыңыз? Бекзат Абдусаланов Бекзат. Ушул мен дагы ушул класстан 1-чи класста окуйм. Ушул бардыгыга чоң рахмат. Ушундай сонун шарайыттар кылып беришти. Анан парта стулдар, жаңы ушу доскалар, ушул рахмат. Германиянын Кыргызстандагы элчилиги бир гана билим берүү жаатына эмес, адамдын ден соолугуна да кайдыгер карабайт. Аталган элчилик менен Примов кайрымдуулук фонду биргеликте алай жалпы дарыгердик практикалык борборго ушул жылдын июль айында реанимациялык тез жардам унаасын эл кызматына колдонууга берген. Ya also wir haben in unserem kleines Projekt hier Бул долбоордо максималдуу боло турган 25 000 евро акча каражаты менен салынгыштык. Албетте, анын эң чоң суммасы автоунанын баасы болду. Ошондой эле кошумча жабдык менен камсыздалды. Мисалы, дефибриллятор жана кычкылтек баллону. Негизги максат бул региондо жашаган кош бойлуу айымдардын жаңы уна менен узак жол басып, чоң ооруканага жеткирилиши. Чоң оорукана керектүү медициналык аппараттар менен жабдылган. Максаты толготкон аялдарды реанимобиль менен жеткирүү. Биз конкреттүү бир тармакты эле карабайбыз. Бизге сырттан көптөгөн долбоорлор боюнча арыздар түшөт. Мисалы, бул долбоор боюнча арыз келгенде муну албетте маанилүү деп табып, каржылоого кириштик. Быйыл долбоорлорду кароодо Ош регионуна көңүл бурулушун зарылдыгы бар деп таптык. Анткени былтыр кичи долбоорлордун басымдуу бөлүгү Бишкекте эле. Биздин максат Кыргызстандын бардык аймактарында кичи долбоорлорду ишке ашыруу болуп эсептелинет жана медицина тармагында долбоор болсо бул өзгөчө кубандырарлык. Kommen und dort auch Projekte umsetzen können. Und wenn das dann im Bereich Medizin ist, dann ist das natürlich besonders schön. Ja. Реанимациялык тез жардам келгенден бери узак сапарга бейтапты жеткирүү бир топ жеңилдегенин жана бул уна бардык заманбап техникалар менен жабдылганын Дайыр Адыров баяндады. Мына алдыңыздарда турган тез жардам унаасы, башкача айтканда реанимобиль, бизге июль айында Примов фондунун демилгеси менен жана Германиянын Кыргызстандагы элчилигинин каржылоосу менен алынган. Бул унаа жөнүндө биз токтоло кетсек, мына өзүңүздөр билесиздер, тоолу аймак бизде, андан сырткары биз мына Улуу Жибек жолунун боюнда жайгашып, ар кандай жолдо кырсыктар көп кездешет. Ошол оор бейтаптарды ооруканага жеткирүүдө, андан сырткары ооруканадан үчүнчү деңгээлдеги ооруканаларга, башкача айтканда облустук деңгээлдеги ооруканаларга жеткирүүдө бизде абдан чоң көйгөйлөр жаралган. Анткени жол коопсуздугу деген. Андан сырткары бизде эң негизги ишибизде уклон десем болот, бул унаанын бир багытына катар айтсак, эне менен бала, айрыкча кош бойлуу энелерде ошол үчүнчү деңгээлдеги ооруканаларга жеткирүүдө оор учурда биз мурда кыйналып жүргөнбүз. Анткени мурда жөнөкөй гана унаалар болуп, мындай реанимобиль унаасы болгон эмес,
Bunun özgöçörlük içinde bardık zamanbap abardonyalar menen şul en oor uçurda dağı janağınday defibrillator, kislorodnyy bardık nemeler menen jardam körsötkönge mümkünçülük bar da atıl aytıp turat da reanimasyon ona depçe. Bul kelgenden beri bizge abdan bir jeñil bolup kaldı. Bul em adamdın ömrü de ömür üçün bir aybay bir çoŋ paydası tiyip atat. Biz em ayrım uçurlarda gününü bir ekiye çeyin oor beytaptar doşko jetkirip kalabız. Köpçülük uçurda жогорку зонадан өзүбүздүн ооруканага оор бейтаптарды алып келгенде дагы кыйналчылык ал дагы жеңил болуп калды. Негизинен абдан жакшы пайдасы тийип атат. Мен учурдан пайдаланып ошо Прима фондуна жана Германиянын элчилигине терең ыраазычылык билдирем. Германиянын Кыргызстандагы элчилиги, Примов кайрымдуулук фонду жана Германиянын Памир Хилфе фонддору буга чейинде көптөгөн долбоорлорду каржылап, элдин көйгөйлөрүн азайтууга, жардамга муктаж үй бүлөлөргө көмөктөшүүгө, оор абалдагы бейтаптардын кымбат баалуу операцияларын жасоого зор салым кошуп келүүдө.